Микрорайон Жалдан, үч бөлмөлүү квартирасы сатылат. Жакшы жери, түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Центральный отопление, природный газ, баары бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу квартира Нижний Жалда жайгашкан. Нижний Жал, 75-директе. Сиздер бул жака келүү үчүн Тыналиева жана Акунбаева көчөнүн кесиштен бир аз дагы батышты карай жүрөсүздөр. Бул жерде кызыл заправка, ушул тарапта көчө менен эле кирсеңиздер, оң тарапта бул жерде сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул мынакей короосу, туугандар. Дарек Нижний Жал, 75-дарек. Бул жагынан мынакей машина койгонго парковка, балдар ойногонго аянтчалары, баары бар экен. Сиздер бул подъездден төртүнчү этажга чыгасыздар, сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул мынакей сатылуучу квартирабыздын кире бериши, үч бөлмөлүү квартира, 72 квадрат метр. Бул жагында плюс дагы бир комнатасы бар, туугандар. Азыр склад катары колдонулат. Азыр аны да көргөзөм. Аны менен эсептегенде төрт бөлмө болуп калат экен. Коридор, бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Түз кирсек, ушундай чоң зал жайгашкан. Мынакей, көрүп ремонт, бул жагынан балкон, чоң терезе. Анан, туугандар, жакшы жери, мебелдин баары, мындай бытовой техниканын баары калат экен. Так, бул тарабынан терезеси орнотулган. Отопление центральный, природный газы бар, туугандар. Документ, техпаспорт, керек документтин баары бар экен. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Бул жагы кухнясы, кухонный мебелдер, вытяжка, газовый плита, туугандар. Андан ары ажаткана өзүнчө бөлмөдө, мынакей ванна, душ өзүнчө бөлмөдө. Бул жагында мынакей бул жагында мындай бир балдар бөлмөсү, бул жагынан терезеси. Бул жакта маркеттер, дүкөндөр, мектеп, бала бакча, мечит, баары бар. Бул жагында бир спальный бөлмөсү мынакей. И могул жерде мындай гардероб эле, кенен эле мондай чоң эле гардероб экен. Эми сиздерге жанагы төртүнчү бөлмөнү көргөзөйүн. Киргенде эле мына оң тарапта бул эшик менен киресиздер. Азыркы учурда ушундай склад катары колдонулат. Мынакей, дагы эмне маалыматы? Баасы 103 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен дагы бир аз торг болот дейт, соодалашуу болот. Ээсинин номери 0550 55 79 17, 0550 55 79 17. Экинчи номери 0505 55 62 67. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.